Таан падыша. Илгери илгери бир кемпирдин жалгыз баласы оокат турмушу начар болгондуктан, ар кандай куштарга кылтак салып, ошо менен күн көрүшчү экен. Бир күнү кылтагына таан түшүп калат. Бала кылтакка барып таанды чыгарып алайын десе, тиги кадимки кишиче сүйлөп: «Капыстан сенин кылтагыңа түшүп калдым. Эмне десең, ошону берейин, мени куткарып жибер. Менин атам падыша, төрт түлүк мал канча десең, ошончо болот. Азыр кое берсең, мен учуп отуруп жети белес ашам. Сен ошол белестерди байкап калып, менин артымдан бара бер. Төрт белести ашкандан кийин менин атамдын жылкыларына кез болосуң. Ал жерге түнөп алып, андан ары сурай сурай бара бергин. Атамдын жайыл супарасы бар. Анын мааниси: жайыл супара, жайыл десең, ар түркүн даамга толуп чыгат. Ошону атамдан сурап алсаң, энең экөөң тың оокат кылып кетесиңер», – дейт таан балага жалдырап карап. Бала таанды кое берип, энесине айтпастан, таан учуп кеткен жакты көздөп бара берет. Жүрүп отуруп төртүнчү белеске келет. Ал белести ашып, жылкычыларга жетип, ал жерге түнөп алып, эртеси жер жайнаган төрт түлүк малды көрүп, улам сурап отуруп, Таан падышанын үйүнө кирип барат. Бала салам айтып, Таан падышанын очогунун жанына отура кетет. Үйгө кирген баланы көрүп, Таан падыша: «Кайдан келе жаткан баласың? Атаң ким? Өз атың ким?» – деп сурайт. Анын сөзүнө жооп бергенче, кылтакка түшкөн таан келип, баланы тааный коюп: «Ата, мени өлүмдөн куткарып калган бала ушул болчу. Эмне сураса, ошону бергин», – деп атасына карайт. Баланы Таан падыша конок кылып, абдан сыйлайт. Бир кезде: «Эмне сурайсың?» – деп балага кайрылат. Бала баягы жайыл супарасын сурайт. Таан падыша кыйылып туруп, сураганын бербей коюшка аракет кылып: «Төрт түлүктөн канча сурасаң, ошону берейин. Каалаган дүнүйө сура, каалашыңча алтын берейин», – деп балага карайт. Бала макул болбой тура берет. Мени өлүмдөн алып калган досума сураганын бербейсиң деп таарынган падышанын баласы күйүп турган отко түшө калат. Ошондо шашып кеткен Таан падыша баланын сураганын берип, баласын оттон чыгарып алат. Ыйык нерсесин алдырып жиберген Таан падыша калп эле күлүмүш болуп баланы узатат. Бала коштошуп, жайыл супарасын көтөрүп алып, энесине келет да, анын алдына супараны жайып: «Жайыл супара, жайыл, дүйүм тамакка тол», – десе, дароо атаган тамактары даяр болот. Бала менен энеси таандын аркасы менен жыргап, куунап жашап калышкан экен.